Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыңар дагы эле? Мен Арзыбек. Ошо бүгүн мен ошо көпчүлүктүн таламы үчүн өзүмдүн шаарыман 300 канча километр жол артып өзүм келдим бул базаргачы. Талаптар аябай көп болуп атат, болуп дагы сезонго карата кичик бөбөктөрдүн кийимдери тууралуу, Детский дейсиңерби, женский дейсиңерби. Мындан кийин туура көрсөңөр, туугандар, мага жекелик чыксаңар, кыргызчасын эле айтып койгула, орусча сүйлөгүлө мага чындап келгенде. Анан, туугандар, мына көрсөңөр болот, бул аябай чоң базар да. Мен келгели дагы бир 2-3 сааттай болуп калды. 2-3 сааттан бери айланып бүтө албадым да. Эми ценаларын салыштырып жүрөмүн. Ошо силерге канча арзан болсо, качествосу канча жакшы болсо, силерге бир жакшы пайда калса, менден жакшы жардам тийсе деген ойдо болуп атам, туугандар. Мисалы, мыналардын бааларын айтып кетсек, мына көрсөңүздөр болот, мына кичик бөбөктөрдүн бийлери. Мына карагыла, ичинде түгү бар, өтө сонун чыккан. Мына лабубуларды басырылган. Булардын баасы оптомго 250 сомдон, туугандар, көргүлө. Оптомго 200 сом, 250 сомдон. Булардын размерлери болсо 90дон 120гача чыгат экен. Анан ич тарабына кирсеңер, такыр тиги житолор. Биз кытайча жито деп коебуз. Мына бир сыйра көрүп чыгалы. Бул болсо такыр эле ушундайлар сатат экен да, мына карасаңар. Тиги чоң бөбөктөрдүкү Adidas деп турат, Ало деп турат, Nike турат. Ар түрлүү брендтердикин жазып чыгарып койгон. Андан кийин мындай көз басылгандар дагы бар. Мына. Ар түрлүүлөрү. Эгер кимге ким керек болсо, кабарлашып алдырып алсаңыздар болот. Эми бул базардын баары жогун мен силерге бир бирден көрсөтөйүн десем, мага мүмкүнчүлүк болбойт, туугандар. Бул жерде бир ай жүрсөм дагы, ушул базардын баары жогун көрсөтүп бүткөнгө мүмкүнчүлүк болбогудай. Аябай чоң базар. Буягын карасаңыздар, мына буяктарында дагы өтө сонун чыккан, карагыла. Булардын баары жогу ошол ичинде такыр немелери бар. Мына жарондук, мына иштери дагы такыр тигиндей калың чыккан, кыштык. Күздө, кышта кийсеңер болот мына. Чоңдору, кичиктери, баары жогу бар. Ушулардан кандай керек болсо, кабарлашып алдырып алсаңыздар болот. Булардын ценалары деле оптомго арзан эле болот, туугандар. Анан мындан дагы арзан товарлар дагы чыгып атат. Эң кандай товарлар дегенде, курткалар чыгып атат да 500 сомдон. 500 сомдон курткалар чыгып атат. Кыштык, өтө сонун, ошондой жакшы. Эми бул шаарда буюрса мен бир 2-3 күн гана турамын, туугандар. Ошогочо жетишип калыңыздар. Эми буякта карасаңыздар, кичик бөбөктөрдүкү. Ар түрлүү аралаш. Бул жерде карасаңар, такыр товардын баары жогу ушул жерден тарап атат да. Ушул жерден кайсыл жерге тарайт десеңер, бүтүн дүйнө жүзүнө, ошондой эле Кытай мамлекетинин ичине такыр ушул жерден тарайт. Ушул жерден келип, мына азыр караңгыда, саат 6:30 болуптур да бизде. Кытайда саат 6:30 болду. Ушул кезде магазиндер такыр ачык. Бул оптом базар. Кандай оптом базар дегенде, булар заводдордун дүкөндөрү. Эми бул завод деген ар түрлүү шаарда болот, ар кайсы шаарда болот, туугандар. Бир эле шаарга баары жок заводду куруп койгону болбойт да. Ошол заводдордон алып келип, чогултуп алып келип бир жерге сатат деген сөз. Эгер кимге ким керек болсо дагы эле, ошол 2-3 күн ичинде кабарлашып, тезден, тез сүрөттө кабарлашып, мага катталып, биздин жана YouTube каналына катталып алууну унутпаңыздар. Ошондой эле мага жекеликке сүйлөсөңүздөр, мен группага киргизип коем. Мына карасаңыздар, такыр ушул мамлекетке тарап атат, карагыла. Ушундай мүшөк боюнча калтага салынып. Буну дагы аябай жактырдым мен, мынаны көрсөңүздөр болот, э. Өтө сонун экен. Карагыла. Качествосунан кадыржан болосуздар, туугандар, мына. Өтө сонун чыккан тигилиши. Мен ушундан бирди сурайын канча экенин, э, тиги давайте. 32。 Ошондой болгон кезде бул 450 сом болуп калат экен, 450 сом. Оптомго. Жыгыма жыгы. Бугума, шымыма, да шымыма. 9013。 90дон 130гача беш размер болот экен. Ушулар такыр оптом жүрөт. Эгер ушундай товарлар керек болсо дагы эле айтарым, тезден катталып, мага жетишип алыңыздар. Анан мындай товарлар дагы чыгат мына. Мындай кандай товарлар десеңиздер, булар размерлери, модельдери аралаш чыгат. Анан баалары арзан болот, арзаныраак болот да. Ушундай товарлар да көп чыгып атат да, азыр мага көп учурап атат. Эгер ошондойлор керек болсо, алдырып сатсам, өзүмдүн бизнесимди кылсам десеңер дагы эле, бизге катталууну унутуп калбаңыздар. Дагы эле мен Арзыбекке катталууну, ошондой эле биздин YouTube канал, Базар баасы YouTube каналына катталууну унутуп калбаңыздар. Мага жекеликке сүйлөсөңүздөр, группа куруп койдум, группа ачып койдум, группага киргизип коем. Ошо группада дайым силер менен көптөгөн жаңылыктар менен ортоктош болуп турам. Рахмат, туугандар, жетишип калыңыздар.